Мына ушинтип бала уйкунун жолунда кой кайтарып жиберсе, ушинтип көчкүлөр көчкү алып, мындай койлор ушинтип көчкү алып кетет. Мынантип өзүнүн жашоосун ушинтип улантышат. Биз эртең менен жолго чыктык эле, мына 5 саат болду, ушу жолдо эле жүрөбүз. Көчкү жок, ала уйкунун жолун тазалап атат дейт. Мына шопурлар өздөрү күрөп жүрөт. Ал жакта дагы УАЗдар ушинтип жүрөт. Биздин чоңдор каягында карап жүрөт, билбейм. Бишкекте бир карыш, Ошто бир 10 сантиметр карды тазалайбыз деп жүрөт. Мына ушул жокту карабай, ушул жолдорду караса болот эле. Ана Ала-Уйкунун жолу, мына Ала-Уйкунун жолу. Ана бул жакта бир 30 машина бар. Бул жакта бир 10 машина болуп калды окшойт, агай, а? 10 машина. Мына Ала-Уйкунун жолу. Келгиле, биздин депутаттар, отургула, чай ичкиле дегендей эле болду окшойт, агай. Мына Ала-Уйкунун жолу. Ушинтип түндү саат эртең менен чыкканбыз. Бир сутка болду жүрөбүз жолдо. Ушинтип бир эле ушуна бульдозер уштап атат, бир эле. Башка жок. Нар жакта бир 10-20дай машина бар. Артта 10дой машина. Дагы эптеп эмес. Бул жолдорду ача албай жүрөбүз. Анан мына ушул жерде ачып алса эле болду. Мына биздин Ала-Уйкунун жолу. 7 саат болду ушул жүрөбүз ушул жерде. Бульдозер эми келип сүрүп баштады. Бир бульдозер эч нерсеге жарабайт. Нар жакта ушундай көчкүдөн дагы бар. Эптеп күрөп өтүп келдик. Көп артка чейин 29 көчкү бар экен. Ошонун баарын сүрүп туруп эми жолду ачып атат. Өтө көп жаап тур. Мына бир суткадан бери жолдо жүрөбүз, келе албай калып, жарым жолго келдик.